Кыш камын жазда көр. Бул максат таркалай перетикал компаниясы элибизде көмүр менен камсыздоону күчөттү. Андыктан алыскы чоң алай аймагына барып, көмүр кенинен каротунду алып келе албагандар үчүн атайын ылайыктуу жайларды уюштурду. Мыкты сапаты менен өз кардарларын тапкан товарды керектөөчүлөр өздөрү жерине келип сатып алып жатышат. Ош Прюмдун местинен 4 жылдан бери үйгө көмүр алып кетип атам. Рахмат, Прюм кеши. Uzağızı yakın kılıp şöyle yapıp gelip elip 3 som 70 tane elge tarat otat. Ben bunu üyüme alıp get otat. Özümü kurmanca da da yaşayayım. Tutunu çıkmayız. Gazi hem yok. Cakşı. Primke abdan rahmatım aytam. Şey, elden adına. Коомдо эл аралык валюталардын баасы кымбаттап, экономикалык тартыштык жүрүп жаткан учурда жарандардын пайдасы үчүн Переткоал компаниясы бир топ арзандатууларды койду. Кошумча кардарлар талабына ылайык көмүр атайын даярдалган каражаттардын жардамы менен эленип иректелинет. Ага ылайык кара алтындын сортуна жараша бааларды дагы түрдүүчү. Быйылкы жылы арзандатуу акциясынын мөөнөтү дагы узарды. Быйылкы жылы былтыркыга салыштырмалуу былтыр биз өзү сентябрдын биринен баштаган болчубуз. Ал эми быйылкы жылы 1-августтан баштап азыркыга чейин уже сатып атабыз. Бул Алайдын өзүндө ошо көмүр кен чыккан жерде ал жердеги баасы жогорку мындай ириктелген орусча айтканда БК деген сорту бар, ал 2500 сомдон. Азыр мына телевизордон дагы айттык, акция жүрүп атат. Мына ал ай сентябрь ай ичи дагы биз ошол 2500 деген бааны токтотуп койдук. Ал эми көмүрдүн майдарагы же арешка түрү көмүр кенинде 2200 сомдон сатылууда. Чоң Алай районуна бара албаган атуулдар үчүн дал ушул көмүрлөр Ош шаарынын Разакова 17 дарегинде, тагыраак айтканда Ош ТЭЦтин маңдайында жана Кара Суу районунун Фуркат айылынын Бакинский көчөсүндөгү Ош Прим автобазасында сатылып жатат. Баалары былтыркыга салыштырмалуу бир топ арзан. Ал жерде да ушундай ээлеп жанагындай сортто таразага тартып чыгарып беребиз. Ал баасы 3700 сом, 2,1. Элдин жашоо шартына ылайыкташтырып былтыркы жылга салыштырмалуу былтыркы жылы ордунда баштаганыбызда 3100 сом эле. Азыр 2500 сом. 600 сомдон арзан баада коюп койдук. Бирок айрым учурларда жарандарга башка аймактын сапатсыз көмүрлөрүн Сары Могол же Чоң Алай көмүрү деп арзан баада сатып жаткандар дагы кезигүүдө. Анын барып айтасың да, бул Кызылкыяныкы, бул Алайдыкы, бул Мурдаштыкы, бул Сары Моголдуку, бул Кичи Алайдыкы деп айтасың. Алдап койгондор жокпу? Баягы Кызылкыяныкы же Сары Моголдуку деп саткандар, Сары Моголдуку. Мантип алдагандар болушу мүмкүн да. Маркылуу инсан бар да. Чындыгында жөнөкөй эл үчүн көмүрдүн баары бирдей. Аны айырмалоо үчүн болгону аны жагып көрүү керек. Кээ бир мезгилде өзүнүн кара курсагын гана ойлоп, намысын саткан алып сатуучулар дагы чыкпай койбойт. Андыктан жарандар мындай алдамчылыктан алыс болуусу үчүн Переткоал компаниясы атайын ыкма киргизген. Фрунзе районунан келет, анан Ноокаттан келет, ошол көмүрлөрдөн анан Мурдаштан келет. Ошодон айырмасы биз ар бир чыккан портерге жана чоң машинага төмөндөгүдөй чек жазабыз. Муну билүүнүн эң бир башкы гана сапаты мына чекти жазып жарымын айырып берет. Ошо алуучу адам эч качан муну туура жана туура эместигин аныкташ үчүн жаң ар бир чыккан күнү числосу менен чыгат. Ошого карап алса Ош Прим же болбосо Переткоал компаниясынын көмүрү экендиги аныкталат. Көп жылдан бери көмүр сатуучулук менен алектенгендер кайсы көмүр кандай экенин мыкты билип калышкан. Керектөөчүлөр көмүрдүн түсүн карап туруп деле Чоң Алай көмүрүн аныктаса болот дешет. Кызылкыяныкы айырмасы болот ал. Эч кача болот. Анан Чоң Алай менен Мурдаш менен Сары Моголдук айырмалаш кыйын. Экөө окшош эле почти. Анан Кичи Алайдыкы бол отдельно өзү билинет жылтырак. Сапаттуу көмүр эми бархыт деп коебуз, ошондой болот да. Сүлүктүнүкүнө окшошчу. Анан мына Чоң Алайдыкы, Чоң Алайдыкы жакшы сапаттуу көмүр экенин акыйкат да. Кышкы суукта жылуу үйдө олтурууну ким каалабасын? Жаңы технологиялар менен жогорку деңгээлде өндүрүлүп жаткан көмүр арзан наркта сатылып жатканы жарандар үчүн зор мүмкүнчүлүк. Мен азыр Ош Прымда көмүрү арзан экен, телевизордо көрүп туруп 2500 дегениге азыр кесем акция болот экен. Азыр мен Чоң Алайга, Сары Моголго кетип атам көмүр алып келгени. Ошол жерде энди кышка бала чакага көмүр кереги үчүн ошонга Алайга кетип атам азыр мана фортерим менен. Ооба, ар жылы алып атам бул көмүрдү. Жакшы үчүн, ооба, жакшы үчүн жана алам деп жүрөм. Переткоал компаниясы бүгүнкү күндө республикадагы жалпы өндүрүлгөн көмүрдүн 1/3 бөлүгүн өндүрөт. Тагыраак айтканда быйылкы жылы 500 000 тоннадан ашуун көмүр казып алып калты кечиктирбестен кара алтын менен камсыздоо пландалган. Ири көмүр өндүрүүчү компания тарабынан уюштурулуп жаткан арзан көмүр акциясы керектөөчүлөр үчүн зор мааниге ээ. Ал эми арзан баада жеринен көмүр алууну каалагандар төмөндөгү телефондор менен байланышса болот.
Гүлмайрам Рахманбердиева, Дастан Токтоназаров, Ош Прим жаңылыктары.